Бүгін 27 ноябрда 24 KG маалымат агентинде Жогорку кеңештин депутаты Акматбек Келдибековду коргоо комитетинин жетекчиси Абибулла Абдыгапаров баш болгон топ маалымат жыйынын өткөрүштү. Абибулла Абдыгапаровдун айтымында эл өкүлүн камап суракка алуунун кажети жок болчу. Өлкөнү таштап чыгып кетпөөгө кепилдик алып, же болбосо үй камагына алып тергөө жүргүзүүгө боло турганын маалымдады. Тергөөдө күнөөсү далилденбей туруп, экстренно камалып калды, бошотуп, ал дагы өзүн өзү коргоого мүмкүнчүлүгү болуш керек. Өзүнүн күнөөсүздүгү жөнүндө документтерди, далилдерди келтиргенге мүмкүнчүлүк болуш керек. Бир гана ошол биздин максат дагы, милдет дагы ошол. Андан башка максат, милдет саясий же болбосо бирөөгө басым көрсөтүү же башка нерсе жок. Ошонун мыйзамда каралган укугун коргоо. Себеби аны камоодон мурда күнөөсүн далилдеш керек эле. Мынчалык шашылыш камоого негиз жок болчу. Келдибеков эл өкүлү, үй бүлөлүү, ал өлкөнү таштап эч жака кетмек эмес деп өз оюн билдирди. Скажите, вот поскольку там инкриминируются коррупционные действия, совершенные якобы господином Келдибековым в 2005 году и обнаружены внезапно, буквально несколько дней тому назад, и скажите, какая существует юридическая норма наказания для тех лиц, которые, имея, допустим, неопровержимые данные о незаконной деятельности, не провели соответствующих мер в этот период, а продержали, предположим, несколько лет. Не могло же преступление коррупционное, очень сложное, вдруг вскрыться само по себе в 2012 году? Вы имеете в виду контролирующих, ревизирующих органов, и если материалы поступили правоохранительных органов, да? Ну да. В таких случаях, если действительно крупное недостаток или хищение имело место, не обнаружили, ответственные ревизионные органы привлекаются обычно к дисциплинарной, к уголовной ответственности за халатность. Если что-то там они помогли за подлог, за злоупотребление, если они за мзду, за деньги укрыли, тогда за укрывательство и за взяточество. Нет, ну тогда просто скажу по-человечески. Имели дело, держали. Да, держали. Да. А за то, что они держали, они будут наказаны? Обязательно должно быть. Обязательно. Какая статья? Как это называется? Это в первую очередь самое малое это халатность. Второе злоупотребление и укрывательство преступления. Ансыз да өлкөбүз кооптонуу менен жашап жатканда эл өкүлдөрүн жүйөсүз камап, коомчулукту дүрбөлөңгө салуу менен бийлик эл ишеничинен кетип жатат. Анткени мамлекетибиздин ар бир жараны баш ие турган мыйзам бар. Ал мыйзамда так жана даана көрсөтүлгөндөй эл өкүлдөрүнүн кол тийбестиги болуш керек. Человек, допустим, совершил, не дай бог, умышленное убийство. Его тоже можно под подписку поставить. Если есть твердая гарантия, что он не продолжит свою преступную деятельность, не воспрепятствует процессу следствия и не уклонится от следствия суда. Не обязательно там совершил особо тяжкое, арестовать. Его поведение, образ жизни учитывается обязательно как фактор. Если он отрицательно характеризуется, что кое-что может натворить, тогда только изолируется. А так и убийство расследуется под подпиской, не только там экономическое преступление. Эскерте кетсек, кече Жогорку кеңештин депутаты Акматбек Келдибеков жүйөсүз камалып, бүгүнкүдө камоодо отурат. Жүйөсүз экенин дагы бир себеби эл өкүлүнүн адвокаты ушул саатка чейин Келдибековду кармаган себептерин, тергөө иш кагаздарын өтүнүп да ала албай жатканын маалымат жыйынында тастыктады.